Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары, себепкерлер, катталуучулар, амансыздарбы? Бүгүн дагы Жалал Абад базар Коргон жергесинен таза дончак породасындагы 2 жаштагы өспүрүм чыгып атат, туугандар, сатууга. 1 айдан кийин 2 жашка толот экен ака, документи бар экен, туугандар. Кудай кааласа, эгер документ дегендерге документин алдырып берем дейт, азыр менин колумда эмес дейт эгеси. Азыр жакшы кылып маалыматын беребиз. Минилгенине 1 ай болуптур, кароого, мингенге, кашып жетелегенге өтө жоош экен. Токуганда мен өзүм дагы көрүп турдум жаныбарды, эгерин токуп, нары бери кылганда жоош жакшы экен. Кош, акам, эки жака бастырып, кичине поворотторун көрсөтүп, анан дагы жакшы кылып бир сыйра өспүрүмдүн мүнөздөрүн айтып өтөлү. Мындай бойлуу, шатылуу, жакшы экен жаныбар. Я машалла. Ушундай токтото бериң, ака. Хош, акам, ден соолугу жебичиси төрт казык таза, каш кабак карек зор. Мындай машина сашыдан үркүп кетип, сүдүрөп кетип, ондай адаттары жок, а? Дагы келечсем, өтүп кете берем. Трактордон эми үркпөйт тең? Үркпөйт трактордон. Жакшы. Бою өлчөнгөнбү, ака? Бою метрге 60, 1,60. Метрге 60 чыгат. Мындай уровеньге келгенде чыкпай калышы мүмкүнбү анда? Мүмкүн да. Уровень баары бөлөк экен. Бөлөк. Мындай айтканда, 57, 58 даңгел бар экен да уровеньде, а болбой калды дегенде. Мынакей, ден соолугу жебичи. Мен буту, колун дагы бир сыйра тартып өтөйүн жаныбардын. Мынакей, буттары, казыктары. Акам, баасын канча коебуз? Баасы 450 000. Баасы 450 000 сом. Мынакей, көрүүчүлөр, сүйлөшүү жолу бар. Документтери дагы, эгер мага документи менен дегендерге документи менен, анан өзү жакты, мынакей, таза дончак экен көрүнүшүнөн дегендерге ушу көрүнүшүнө, турушуна алып кетсеңиздер болот. Жакшы кылып түшүп бересиз, ака, а? Түшөбүз. Болду. Мынакей, кашып караганга жоош экен. Таканы кандай болду, ака, асып эле такалатып койдуңузбу? Жок, кармап бердим. Кадимкидей эле көтөрүп такалап койдуңуз? Кыйнады, бирок такалаттык да. Көтөрүп такалап койдуңуз, а? Молодец экенсиз, ака. Болду, базарыңызды берсин, акам, жакшы сатып алың. Жаныбар, мынакей, таза дончак породасындагы өспүрүм чыкты, туугандар, бүгүн. Лайктан басып, комментарий. Машалла, мынакей.